Эсендер жакшыларым, калмактар душманбы? Калмактар ким? Элди консолидация кылыш үчүн душмандын сүрөтү керек экен саясатта. Кыргыз менен казак душмандын сүрөттүн тарса, калмактарды тартат. Көңүлүнө жакпаган адамды же жумушта атандаш болгон коллегасын ата тегин калмак кылып коюш оңой эле. Кыргызды катыра сындап койгондугуна Раматылык Салижан Жигитовду калмак дешти. Сооронбай Шарипович президенттикке аттанарда аны дагы калмак деп ушак таратышты. Экс-ажо Аскар Акаевди санжырачылар калмак экенин эчак эле далилдеп коюшкан. Балким Аскар Акаев чындап эле калмактыр. Акаев деген неме Союздан калган байлыктан, катуудан казан, жумшактан гүл калтырып, элди итке мингизди. Бир гана калмактын колудан ушундай жамандык келет дешет айрымдар. Бирок өз ордосун тоногон камчородой, абыке, көбөштөй акмак коррупционерлер биздин экономиканы Акаевдин башындай таз кылды. Калмак тектүүлөрдүн кандай тиешеси бар? Ушундай бөкөчө кылып көрсөткөн калмактар ким? Башканы коюп Манасты айт демекчи. Айкөл Манастын эки чоросу Мажик менен Жайсан калмак болот. Баса, чоро деген сөз калмакчада дагы бар экен. Чоролор деген калмакча чорос экен. Чорос калмактардын чоң уруусу. Калмактар менен иштеп, алардын характери биздин тоолуктарга коёндой окшош экен. Куулук, шумдукту билбеген, ичинде кири жок, оюндагысын түз айткан. Арак ичсе, сөзсүз кыргыздардай болуп мушташып, соолукканда эч нерсе болбогондой кайра достошуп алышат экен. Калмактар генетикалык жактан дагы өзбек, тажиктерге караганда жакын экен. Жоокер мүнөз эл болгондуктан, тарыхтагы эң согушчул, оң калктын арасына кириптир. Калмактар менен кыргыздар илгери бир эл болуптур. Алтайлык туугандар 1948-жылга чейин Ойрот автономиялык областы болуп жүрүшкөн. Бизди диний фактор ажыраткан. Чыңгызхандын доорунда көчмөндөрдүн көпчүлүгү Көкө Теңирге сыйынып, шаман дининде болушкан. Чыңгызхандын урпактары мусулмандашканда, калмактар ислам диниден баш тартып, Теңирчи бойдон кала берет. Кыргызча калмак же калды деген этиштен. Чингизиттерге катуу тарынышып, тактыга жолоткон жок. Анан өчөшүп, монголдордун арты менен лама буддизм динине кирип кетишип, биротоло монголдошту. Эмесе Ойрот жуңгарлардын уруулары көбү түрки тилде сүйлөгөн деп далилдешкен тарыхчылар. Ошонтип көчмөндөрдүн арасында диний кастык күчөп, мусульман капыр болуп согуша кетишти. Эң коркунучтуу душман тууган болот деп айтат. Тууган болгон калмактардын кордугу, запкысы жөнүндө дала эпос, дастандар жазылды. Акыры кылган зулумуна Кудайдын каары төгүлүп, манжурлар калмактарды тукум курут кылып кырып салды. Аз гана үркөрдөй калмак Каспий деңизин боюнда жан сактап калды. Көрдүңөрбү? Этникалык аң сезимдин фундаменти дин. Диний фактор улуттун калыптанышына чоң роль ойнойт. Турмушта деле көрүп жатпайбызбы? Үй бүлөдө ар башка дин тутунса, бир туугандар ажырашып кетип жатат. Ошо туугандар кыргыз динден чыгып муртат болсо калмак болуп калат. Эгер калмак ислам динин кабыл алса кыргыз болот. Бүгүн санжыраны сүрүштүрүп калмак издебегиле. Бүгүн калмактар бул теңирчилер, ачык эле динибизге каршы чыккандар. Кыргыз эч качан түндүк түштүк болуп согушпайт. Кыргыз эч качан саяк кыпчак болуп дагы согушпайт. Керек болсо кыргыз өзбектер менен дагы согушпайт. Канча аракет кылышты өзбек кыргыз кылабыз деп. Бирок ислам дини сактап калды бизди тышкы күчтөрдүн чагымынан. Кыргыз мусульман теңирчи болуп согушуп кетиши мүмкүн. Калмак кыргыз болуп кырылып калганыбыз жетет. Бийлик муфтиятты бир нукка салып койду. Негедир теңирчи калмактарга эскертүүлөр менен чектелип жатышат. Бирок бизди аябай адаштыргысы келген күчтөр ар кандай чагымдарды социалдык тармактардан таркатып, бизди калмак кылгысы бар. Биз кайра теңирчи болуп калмак болсок, алтайлыктардай, хакастардай, шорлордой болуп шорубуз шорподой кайнайт, жоголуп кетебиз. Алкоголизмге, сойкулукка, уруулукка каршы бир гана динибиз исламда гана бар иммунитет. Теңирчилер тек гана динибизге чабуул жасаган жок. Урааныбыз болгон Манасты бурмалаган жайсаңчылар дегени чыкты. Энелерибизди Шуркия, аталарыбызды кул кылып бурмалап салышыптыр. Биз демократиялык коомдо жашайбыз. Теңирчи калмактар керек болсо, Индиядагыдай келемиштерди ыйык тутуп сыйына берсин. Бирок эч качан чагым салып, акыл үйрөтпөсүң. Кыргыз эч качан араб болуп кетпейт. Араб болом десек деле араптар кошпойт. Кызыктар эмес. Биз жети атабызды билесек, араптар жетимиш атасын билген тектүү эл. Араптардын санжыралары казы соттордун мөөрү менен турат. Ар дайым ыйман, тынчтык, токчулук болсун элибизде.